Долларды 92ден алып, 95тен сатып атат. Рубльди 1 сом 01 тыйындан алып, 1 сом 05 тыйындан сатып атат, достор. Талисман акча алмаштыруу жайында 92.10дон алып, долларды 95 ровно сатып атат. Рубльди 1 сом 01 тыйындан алып, 1 сом 05 тыйындан сатып атат, туугандар. Моссовет, Бишкек шаары. Ассаламу алейкум, биздин каналдын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? Бүгүнкү күнгө 6-апрель 2022-жыл, саат 8ден 5 мүнөт өтүп калды эртең мененки. Ихсан акча алмаштыруу жайында 91ден алып, долларды 94.50ден сатып атат. Рубльди 98 тыйындан алып, 1 сом 04 тыйындан сатып атат. А бул жердин обменкасы 91ден алып, долларды 94төн сатат. Еврону 98 сомдон алып, 101 сомдон сатып атат. Рубльди 98 тыйындан алып, 1 сом 03 тыйындан сатып атат. Бул жерде көрөбүз, достор, 91ден алып, долларды 95тен сатат ровно. Рубльди 98 тыйындан алып, 1 сом 05 тыйындан сатып атат. Бакай банкта болсо 91.60тан алып, долларды 93.60тан сатып атат. Рубльди ровно 1 сомдон алып, 1 сом 1ден сатып атат, достор. Бул обменкаларда 91ден алып, долларды 95тен сатат ровно. Рубльди 98 тыйындан алып, 1 сом 07 тыйындан сатып атат. Бул обменкада 91.50ден алып, долларды 92.50ден сатып атат. Рубльди 1 сом 02 тыйындан алып, 1 сом 05 тыйындан сатып атат. Ушул менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар.